Камри унааларына атаандаш болуп келаткан, конкурент болуп аткан К5 2020. Эл арасында ушундай сөз болуп атат: ушул 2020 К5тар Камри 70ке конкурент болуп атат дейт. Сиздер кантип ойлойсуздар? Сиздер да ошол сөздү уктуңуздарбы? Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу биздин Аалам Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы эле кадырман калайык журт, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Ордолу Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан жагымдуу ысык салам айтабыз. Бүгүн 2023 жылдын 13 август күнү, апта күнгө жекшемби. Сиздерге бул чыгарылышта биз биякта, билесиздер, экинчи дарбаза, а биякта болсо биринчи дарбаза. А биякта Нексия унаалары бар, анан дагы бияка киргенде малолитражка, европейский унаалар бул жакта өтө көп. Сиздерге бул чыгарылышта мына ушул тараптагы унааларды баасын билип беребиз. Эми көбүнчө малолитражкалар, анан дагы жогоруда айткандай, мына ушу 2020 К5 дагы көрсөтөбүз. Билсеңиздер керек, кече жакында Кореядан дагы ушундай унаа келген. Бишкек шаарынан биз тосуп алып, сиздерге дагы көрсөткөнбүз. Ушул көк түстөгү К5ты эми мен сиздерге көрсөтөйүн. Чыгарылган жылы бул жерден 2020, жогоруда айттык. Байланыш номерин айтып коеюн: 0224 менен 28 32 23 болду 16. Бул турба болуш керек, а, таксыр? А, турба, ооба. Өткөндө дагы Аалам Кабар деген биякта көрүп турасыздар, электро пакет, негизи блокировка, разблокировка, анан дагы электрический сиденья, мынакей, көрүп турасыздар, мультируль. Бул жерден скорость. Өткөндө мен сиздерге көрсөткөнмүн, Бишкектен дагы именно ушул унааны тосуп алганбыз, ушунун эле ак түсүндө. Чоң өзүнүн монитору бар. Бул жактан спутник аркылуу алып берет мониторду, боковойду, үстүнөн, анан дагы астынан дагы, арка жагынан дагы, ушул бүт мына ушул монитордон, чоң монитордон алып берет. Арт жагында молочный түстөгү ушундай кожаный салон. Пробеги болсо 40 764. Өткөндө да Бишкектен ушундай унааны түшүргөнбүз да, Кореядан келди. Биякта мына ушундай бесключевой доступ, мына ушундай пыльма дискаларды көрүп турасыздар, өзгөчө чыгарылган. Бул 2020, туугандар. Азыркы убакта ушу Камри 70терге ушулар конкурент болуп атат экен, эл арасында ушундай сөздөр болуп атат. Пультту жанында турсаңыз, өзүн ача берет экенсиз. Ошондой жанында турсаңыз, бияктан ключтөнүп калса да, өзү ачыла берет. Биякта повторитель поворотниктер бар. Баасы 30 000 дедиңиз, а? 30 000, 30 000 сурап атыптыр. Көрөбүз, туугандар, кимдин эсинде бар, кече базар күнү, өткөн базар күнү мен сиздерге көрсөттүм го, контейнерден биринчи К5 түшкөн, ушунун ак түсүндө, а бул көк түстө экен. Бир жума мурун карасаңыздар, Бишкектен биз контейнерде түшүргөнбүз ушул агыны. Азыр ушул унаа аябай элдин арасында талкуу болуп атат, жакшы бир өзүнүн ордуну коюп келатат десек дагы болот. Туугандар, эми болсо биз баштайлы. Бисмилла деп ишти. Мына бул жерде Гетц турат, Гетцтен баштайлычы. Гетцтин баасын билбедиңизби, таксыр? 500 000. 2008 жылы чыгарылган, отличный состояние дейт. 52 менен 04 10 10 деген ээсинин байланыш номери. Сизден бияк? Мына мен. Биякпы? Бул кайсысы, кандай машина болуп калат? Кона, Хундай. Hyundai Конабы? Кона, Hyundai Кона. Бул Кыргызстанга качан келди, таксыр? Бир ай болду. Бир ай болду. 2018 дейт. Бензин, а? Үстүндө люк бар. Канча жүрүп коюптур пробег? 56 000 жүрүп. Коробка бул эме окшойт, а? Механика, а? Автомат. А, автомат бекен? Подогрев руль. Подогрев руль, подогрев сиденья, монитор бар экен, а, өзүнүкү. Мультируль экен, задний камера дейт. Биякта ушундай кооздолгон өзүнүн коюлма дискалары менен. Кона. Кона, Кона, Кона дейт. Жакшы. А биякта бесключевой доступ бар экен, а? Бисмилла деп ачайлы. Биякта көрүп турасыздар. Мына блокировка, разблокировка, электрический сиденье бар экен, а? Кожаный салон, жогоруда айттык, мультируль. Подогрев руль бар дедиңиз, а? 57 000 экен, а? Пробег. Жакшы. Байланыш номерин сиздерге көрсөтүп коеюн. Жакын болор баасы канча, таксыр? Болор баасы 17ге беребиз. 17, а? Шаарда кандай эми, расход кандай экен? 8 айтышат шаардын ичинде. 8 ичти, аз экен. А шаардын ичинде 8 ичсе, анда жакшы болду. Таксыр, соодаңызды берсин. Бул Гетс канча дедиңиз эле? 500 000. А, 500 000. Гетс эки экен. А бул жетиси эки, 500 000, кеми бар экен. Базар кайрадан уже көтөрүлүп аткандайбы? Протекторлор эми анча деле эмес, эми колдон келишинче. Коробка механика. Көрөлүчү, туугандар. А эми биз бияка жыла берели. Могул жерден Kia Morning турат. Morning, Morning, Morning. Салон жагы ачык экен. Коробка автомат экен бул, туугандар. Биякта көрүп турасыздар, блокировка, разблокировка, эми электропакеттер, мультируль, коробка автомат экен. Жакшы, кожаный салондорду. Негизи өтө жакшы машина экен, туугандар, Морнингчи. Себеп дегенде, Морнинг менен ушу Спарктар аябай баягындай экономичный машина болуп атат. Кечээ көрдүңүздөр өзүңүздөр дагы, аял киши Бишкектен бирөө алды. Акыркы Спаркты түшүргөнбүз, ким билет ошол унааны. Контейнерден эң акыркы түшүргөн ушунун Спарк болот. Эми аны көргөн биздин көрүүчүлөр бар. Болду, таксыр, базарыңыз берсин. Аалам кабар деген. А мына жерде мына Спарк, туугандар, ушундай Спаркты түшүргөнбүз, ак Спарк контейнерден, ким билет. 2017-жылы чыгарылган. Байланыш номерлерин көрүп туруңуздар. Үстүндө люк бар. Бул Спарк мына ушундай. Спарктын баасын билбедиңизби, таксыр? 8800. 8800. Сиздикичи? Бизге машина. Бул деле ошондой. 8800 дейт. Бул деле ошондой экен. Спарк, Спарк. Өтө жакшы машина экен, туугандар. Сиздерге сунуштайм. Повторитель поворотниктер бар. 2017-жылы чыгарылган, байланыш номерин көрүп турасыздар. Пробеги канча болуп кетти экен? Пробеги канча экен, таксыр? 138 000. 138 800, ашыгыраак. Мынакей, көрүңүздөрчү. Болду, соодаңыз берсин. Биякта К3, туугандар. Kia. Мынакей, мынакей. Салон жагы ачык экен, коробка автомат. Биякта мультируль экен. О, кожаный салондордо монитор чоң бар экен, кондиционер бар экен. Анан дагы бул жерден кандай деп турат? Эми колуман келишинче көрсөтөйүн мен силерге баягындай. Көп деле боковой жагында дополнительный повторитель поворотниктер бар экен. А биякта Toyota Prius дейт. Таксыр, канча бунун баасы? 9,5. 9,5. 9,5, коробка автомат. 1.5, 2008-жылы чыгарылган. Мынакей, байланыш номерлерин көрүп турасыздар. Эгерде эми малап турган болсоңуздар, байланышып көрөсүздөр. Туугандар, соодалашып көрүңүздөр. Биз алдыга карай жыла берели. Биякта Малибу турат. Малибуларды да бир тартайлычы. Малибунун баасы жазылыппы эми? Малибуну көптөн бери тарта элекпиз. Кара түстө. Черный акула. Свежий перегон дейт, 2017, коробка автомат, эки объем, 56 менен 22 62 32 деген. Ээсинин байланыш номери, үстүндө люк бар. Бул бесключевой доступ дагы бар экен. Мына ушундай коюлма дискалар менен. Жакшы. Бияка жылсак, могул жерде Toyota Corolla турат. Мунун баасы. Ассаламу алейкум. Эже, кандайсыз? Сиз билеңиз. Канча мунун баасы? Өзүңүз албайм. Баасы канча? Баасы өзүңүз албай атам. 630. Өзүңүз албадым, чоңуз. Эжалат болбоң. 630. 630 эми. Өзүн албай эле коелу. Эми эң башкысы билип койдук. Мына жерде колос турат. Колостун баасы канча экен? Баасы канча экен мунун? 2005 дейт. Байланыш номерин көрүп турасыздар. Кандай дейсиз? Баасы жагынан арт жагын карап алыппыз да. Канча баасы? 350? 300. Кечки базар, о. 300 дейт. Номерлерин көрдүңүздөр. Жинди базар бар. Аке. Жакшы. Бияка жылайлычы. О, мынау. Кетиш башкача го, башкача. Бул кетиш сизден бака? Ээси ичинде экен, а? 2008 дейт. Байланыш номерлерин көрүңүздөр. Азыр биз сиздерге баасын билеличи. Ассаламу алейкум. Таксыр, кандайсыз? Баасы канча экен мунун? 550. 550 миң. Кетиш 2 экен, а? 2 европеец. Европеец. 1.6. 1.6. Оо, бул астында кандай жасадыңыздар өзүңүздөр же заводскойбу? Европа өзү ушундай. Европейскийде ушундай болот. А, европейский ушундай болот экен, а? Жакшы. Коробка механика. Бар жогу буюрса жакшы. Ушуну көрүңүздөр. Машинага сөз жок негизи, туугандар. Караңыздар. Өтө жакшы жасаган. Гетс, гетс, гетс. А бияка жылайлы дагы. Мына жерде К5 турат, туугандар. Заводской газ болот, 2017, 59 менен 50, 39, 58. Ээсинин байланыш номери ошондой экен, свежий деп жазып коюптур. Бул жакта көрүп турасыздар. Бесключевой доступ. Черный пантера деп. Өткөндө ноокатка ушундай бир караны унааны алып келгенбиз. Ким билет? Билген көрүүчүлөр болсо жазып коебуз. Мына К5 кимден экен билбедиңиздерби? Таксыр, мына К5 канча сурап туруп билбедиңиз баба? Биякты. Бул эле болсо керек, мен карап атпын. Сиздики канча Королла? Биз сатып бердик. Канчага? 580ге. О, машалла. Сатылдымы? 580 дейби? 580 миңге сатылып тур, туугандар, мынау. Бул 580 Королла. 580ге сатылып тур. Жакшы. Саната жүрүп турат баасы. Таксыр, баасы канча? Ассаламу алейкум. 15,5 миң? 15,5 миң. Бунун өңү кандай болуп калат? Мокрый асфальтпы? 15,5 миң дейт. Газ 2017 жылы чыгарылган. Байланыш номерлерин көрүп турасыздар. Повторитель, поворотниктер бар. Өзүңүз албайм, ака. Канча пробег жүрүп койду? Канча дейт? 111 миң, а? Жакшы. Болду. 111 миң. Өтө жакшы машина экен, туугандар, ушуларчы. Сиздерге эми мынанын баары жаңысы жакшы да. Бияка өтөлүчү эми. Биякта мынау жаздар тартайлы, жаздар кандай болуп кетти экен? Жаз, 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 жаз. 2004 дейт. 2004 жылкы. Баасы канча? 11,5 миң? 11,5 миң дейт. Повторитель, поворотниктер бар. Кондиционер иштеп турат. Байланыш номерин көрүңүздөр. Мынакей. Шашпай пауза кылып туруп көрүңүздөр, туугандар. Бир аз шашып койсок туура түшүнөсүздөр. Задний камера бар экен. Караңыздар. Жаз, жаз. А эми бияктан лассеттилер тартайлы. Коробка механика дейт. Бул отличный состояние деп жазып коюптур. Европейс 55 менен 52 00 00 деген ээсинин байланыш номери. Отличный состояние. Баасы канча, таксыр? 480. 480. 480. Ээси бир аз ыңгайсыз абалда болуп атат, эми ичине кирген туура келбей калды. Мына ушундай куюлма дискалар менен, дөңгөлөктөрүнүн протекторлору эми жакшы эле. Буюрса, көрөбүз. Мына жерде дагы ласеттилер турат. Ушул ласеттин баасы барларды көрсөтөлүчү. Баасы бар ласетти. Мына Гетсти көрөйлү. Гетстин жылы 2005, 370 000 сом суралып тур. 0755 менен 42 90 50 деген ээсинин байланыш номери. Гетс 2 экен, туугандар, бул. Гетс 2. Va beramiki yo mana yana bitta Toyota chiqyapti, olsammikin? Qancha berarkin, so'raysiz. Баасы барлар жазайлы. Мына жерде Жентра турат го, Жентра. Канча бул баасы, Жентра, таксыр? Баасы жазылбап тур да, баасы болсо мен сиздерге көрсөтөйүн деген. Мына жерде мына Соляристи көрсөтөйүнчү сиздерге. Соляристин баасы жазылып, эми кызыккандарга көрсөтүп кое берейинчи. 0990 менен 16 00 02 деген ээсинин байланыш номери, 2016-жылы чыгарылган, 1.6. Солярис. Абалы жакшы экен. Ал жерде Elantra турат, туугандар, Hyundai. Hyundai Elantra. Дискаларды караңыздарчы. Бирок баасы жазылбаптыр. Баасы жазылбаптыр. Универсал Лассетти. Ооба, канча баасы? 500 000. 500 000. 500 000 дейт. 500 000. А биякта Спарктын баасы канча экен, Спарктын баасы? 8000, 2016 дейт. 50 менен 66 75 нөлдөн. Коробка автомат. Бул качан келди, таксыр? 2 ай болду келген. 2 ай болду, а? Кожаный салондорду. Chevrolet Spark. Мен жакшы көргөн машина, мынаны караңыздарчы. Өтө сонун машина, туугандар. Иншалла бизге да насип кылсын дейбиз. Круговой обзор кылып көрсөтөйүн. Ушул бул деген, туугандар, Авентанын акыркы поколениясы болуп калды окшойт. Авенталардын акыркы поколениясы. Бесключевой доступ бар экен. Салон жак жабык экен да. Мен силерге көрсөтөйүн деген кожаный салондордо экен. Астында чоң монитор бар, мультируль. Биякта дополнительный поворотниктер бар. 19 000 экен, туугандар, баасы. Байланыш номерин көрүп турасыздар. 2020-жылы чыгарылган, 1.6. Булар негизи турбо болуш керек. Мынага негизи сөз жок. Азыркы убакта өтө жакшы чыгып атат. Ал жерде таксыр, Гетстин баасы канча? 330. 330 дейт. 330. Маалымат кагазын көрсөтүп кое берелиби? 2002-жылы чыгарылган, 1.3. 360, эми 330 болор баасыбы же түшүп бересизби? 330, 52 менен 77, 72, 97 баягы? 97 дейт мына. Сырт жагы эми мына ушул. Көрүп турасыздар, ушундай бир аз иши бар. Мотор, коробка жагы жакшы, буюрса? Кичине башка кездерде эле май жейт, башка Эми аз маз карачу иши бар, а? Болду. Ачыгын айткан жакшы өзү негизи. Жасы канча, таксыр? 760. 700. 700 000, а? Коробка механика. Машина на ходу дейт, кеми болот дейт. Көрүңүздөрчү, жылы канча? Жылы бунун 2003. Дөңгөлөктөр жаңы го, зимний окшойт, а? Жакшы, номерлерди айтыңызчы кызыккандарга. 555. 555. 17. 17. 07. 07. 24. 24. Жылы канча дедиңиз? 2003. 2003. Баасы дагы бул жол? 700 000. 700 000, 700 000, 2003, Honda Jazz. Жакшы, ушундай. Эми биз алдыга карай жыла беребиз. Дагы бул чыгарылыш узунураак болот, туугандар, себеп дегенде биякта унаалар өтө көп, малолитражка унаалар биякта аябай көп. Ал жерде дагы бир Джаз турат. Мына Джазды көрсөтөйүнчү. Джаздын жылы 2008 дейт, 9500 доллар суралыптыр. 52 менен 888 045 деген ээсинин байланыш номери. Бул Джаз сизденби, ака? Салон жагачы экен, коробка механика. Көрүңүздөрчү, мына ушундай. Ал жерде Морнинг турат. Морнингдин баасы бар бекен, эми көрөйүнчү. Баасы жазылбаптыр эми. 7-8 расход бар дейт. Объем 1, 52 менен 08, 08, 28. Көрүңүздөрчү. Бияка жылам да, мына ушу Авента менен, туугандар, бул чыгарылышты жыйынтыктаймын. Корейс, 58 менен 60 30 63 деген ээсинин байланыш номери. Чыгарылган жылы 2016, 1.6, отличный состояние, коробкасы автомат. Мына караңыздар, бесключевой доступ, салон жак жабык. Көрөбүз. Таксыр, Малибу канча? Сизден эмеспи? Ушундай, мына ушинтип, туугандар, бул чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Кийинки чыгарылышта жолукканга чейин аманчылыкта баарыңыздар сак саламат, бакубат жашоодо жүрө бериңиздер.